Саламатсыз бүгүн дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы күндүн негизги окуялары менен тааныштырабыз. Студияда Кубат Касымбеков. Бүгүн азаттыкта. Каталонияда көз караңыздыкты жактаган жетекчилер кызматтан алынып, алардын ордуна Испан өкмөтү дайындаган жаңы адамдар ишке кирүшүүдө. Көз караңыздык боюнча жакынкы чыгыштагы дагы бир референдумдун кесепети. Ирактын күрд автономиясынын лидери кызматтан чегинилди. Каталониядан баштасак, автономия макамынан ажыраган бул чөлкөмдө Испания өкмөтү дайындаган жаңы жетекчилик ишин баштаган отурат. Аларды колдоп, жекшембиде 100 миңдеген адамдар жүрүшкө чыгышты. Бирок көз караңыздыкты жактагандар борбордук бийликке баш ийбей коет деген да журумал бар. Испан саясатындагы акыркы өзгөрүүлөр Али Токтокуновдун баянында. Узак жаша Испания деген ыр созулууда. Жекшембиде Барселонада 100 миңдеген адамдар Каталониянын Испанияда кала беришин колдоп жүрүшкө чыгышты. Эгемендик процесси коомчулукту, көптөгөн үй бүлөлөрдү экиге бөлдү. Мисалы менин эгизим, иним көз карандысыздыкты жактайт. Мен болсо аны колдобойм. Буга чейин автономиянын эркиндигин колдогон 10 миңдеген адамдар катышкан митингдер дагы болгон эле. Өткөн жума күнү Каталон парламенти Испаниядан бөлүнүүнү жактаган. Бирок андан бир саат өтпөй референдумду четке кагып келген испан өкмөтү автономияга түз башкаруу киргизген. Ага ылайык Каталониянын президенти баштаган өкмөтү отставкага кетирилген. Автономия жетекчилигине испан премьеринин орун басары Сорая Сианс де Санта Мария дайындалган. Ошондой эле парламенти дагы таратылган. Эми испан өкмөтү дайындаган жетекчилер автономияда дүйшөмбүдөн тарта ишке кириши керек. Бирок Каталониянын айрым жетекчилери, анын бири ички иштер министри кадимкисиндей эле жумушуна келди. Менден өзүңүздү кызматтан алынгандай сезип жатасызбы деп сураштым. Жок деп жооп бердим. Себеби мени өзүмдүн өкмөтүм иштен кетириши керек. Ал эми кызматтан алынган президенти Карлес Пучдемон жумушка келген келбегени белгисиз. Ал ишембиде борбордо эмес, башка Жирона шаарында кайрылуу жасаган. Анда элин борбордук өкмөттүн түз башкаруусуна демократиялуу, тынч каршылык көрсөтүүгө чакырган эле. Бул тапта айрым мамлекеттик мекемелер же анда иштегендердин тобу испан өкмөтүнө баш ийбей коюусу ыктымал болууда. Маселен, ишембиде Каталония полициясындагы көз караңыздыкты колдогондор борбордук өкмөттүн буйругун аткарбасын, адемек автономиянын мурдагы жетекчилерин кызмат ордунан кетириш үчүн күч колдонбосун жарыялаган болчу. Эгер борбордук өкмөт абалды колго алса, анда 21 декабрда автономияда парламенттик шайлоо өтүүсү керек. Алдын ала сурамжылоолорго караганда ал шайлоодо көз караңыздыкты жактаган партиялар парламенттик көпчүлүккө ээ боло албай калышы да ыктымал. Али Токтокунов, Азаттык. Каталония сыяктуу Ирактын күрд автономиясынын көз караңыздык аракети да туңгуюкка кептелди. Аймактын президенти Масуд Барзани 1 ноябрда кызматтан кетерин жарыялады. Өткөн аптада күрдтөрдүн оппозициячыл партиясы көз караңыздык референдумун өткөргөн Барзанини отставкага кетүүгө чакырган эле. Элиза Генбаева баяндайт. Күрдтөрдүн оппозициячыл активисттери Масуд Барзанини Киркук провинциясында жайгашкан мунайга бай аймактардагы көзөмөлдү Ирак армиясына алдырып жибергени үчүн айыпташкан. Барзани эл аралык коомчулук Күрдстандын элинин жана алардын пешмерга күчтөрүнүн ислам мамлекети экстремисттик тобуна каршы күрөштөгү ролун тааныганы менен өз кызыкчылыктарынан улам референдум маселесинде күрд автономиясын колдобой койгонун белгиледи. Ал бул тууралуу 29 октябрда Эрбилден жасаган билдирүүсүндө айтты. Биз кан төгүүнү токтотконго аракет кылдык, бирок Ирактын аскерлери жана шии козголоңчулары америкалык куралдарды колдонуу менен бастырып кирүүнү улантышты. Эми биздин элде суроо калды. АКШ Ирак бийликтеринин чабуулу тууралуу алдын ала билгенби? Билсе эмнеге чара көрбөдү? Багдад менен күрд автономиясынын бийлигинин ортосундагы тиреш сентябрь айынын соңунда бул аймакта өткөн референдумдан кийин курчуп кеткен. Добуш берүүгө катышкандардын 93% Ирактан бөлүнүүнү жакташкан. Референдумдан соң Ирактын өкмөттүк аскерлери Киркук провинциясындагы буга чейин күрд автономиясынын пешмерга күчтөрү ээлеп турган талаштуу аймактарды тартып алган эле. Расмий Багдад референдумду мыйзамсыз деп атаган болчу. Ага АКШ, Түркия, Иран жана башка өлкөлөр да каршылык билдиришкен.
Багдад биздин көз карандысыздыкка жетүү боюнча өткөргөн референдумду Курдистанга чабуул коюуга шылтоо катары колдонду. 71 жаштагы Масуд Барзани аймакты 2005 жылдан бери башкарып келген. Күрд лидеринин күтүүсүз чечими тарапташтарынын нааразылыгын пайда кылды. Эрбилдеги аймактык парламент имаратынын алдында ондогон адамдар топтолушту. Депутаттар болсо Барзанинин кызматтан кетүү арызын жекшембиде көпчүлүк добуш менен жактырышты. Мындан улам Күрд автономиясында 1 ноябрга белгиленген президенттик жана парламенттик шайлоолор 8 ай кийинкиге жылдырылды. Элиза Кененбаева, Азаттык. АКШ-да болсо Орусиянын былтыркы президенттик шайлоого кийлик күчтүүсү боюнча иштедик деген атайын прокурордун буйругу менен биринчи шектүүлөр бүгүн эртең камакка алынышы мүмкүн. Бул тууралуу америкалык маалымат каражаттары жазышууда. Ага кандай негиздер бар? Айнура Жекше кызы баяндайт. CNN, NBC же Reuters өңдүү маалымат каражаттары өткөн аптада эле аты аталбаган адам же адамдарга айып тагылып жатканын кабарлашкан. Анонимдүү булактарга шилтеме менен жазылган макалаларда федералдык чоң жюри, федералдык судья ошол айыптарды жактырышканы айтылган. Бирок кеп канча киши жөнүндө жүрүп жатканы жана алардын ысымдары белгисиз. Айыптын мазмуну тууралуу да айтылган жок. Reuters агенттиги өз булагына таянып, чоң жери колдоп добуш берген чечим федералдык судьянын буйругу менен конвертке чапталганын, дүйшөмбү күнү ачылганда гана айып тагылган адамдардын ысымдары белгилүү болоорун жазат. Мындай жашыруун маалыматтын ачыкка чыгып кетишин сындагандар да бар. Чоң жюринин ишмердиги тууралуу маалыматтын ачыкка чыгып кетишине каршы мыйзамдар бар. Жюринин иш аракеттеринен кабардар болушубуз ал маалыматты ким таратканына жараша мыйзам бузуу деп эсептесе болот. Атайын прокурор Роберт Мюллер май айында Орусиянын АКШ-дагы былтыркы президенттик шайлоого ыктымал кийлиги үчүүсүн жана президент Дональд Трамптын шайлоо кампаниясынын же өткөөл командасынын Москва менен байланыштарын териштирип чыгуу үчүн юстиция министрлиги тарабынан дайындалган. Анын алдында Трамп федералдык иликтөө бюросунун башчысы Джеймс Комини кызматтан алган эле. Прокурор ошондой эле сот адилеттүүлүгүнө түзүлгөн ыктымал тоскоолдуктарды иликтөөдө. Трамп болсо Орусия менен кандайдыр бир кутумга барганын карандай калп деп таанып келатат. Январда америкалык атайын кызматтар Орусия бийлиги Трампка шайлоону жеңүүгө жардам берүүгө аракеттенген деген тыянакка келишкен эле. Москва болсо шайлоого келишкен деген айыптарды четке кагууда. Айнура Жекше кызы, Прага. АКШ-дагы соңку өнүгүүлөргө Азаттык чекит орг сайтыбыздан көз салып туруңуз. Эми болсо күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз. Астанада Сирия сүйлөшүүлөрүнүн 7-чи айлампасы башталды. Казак тышкы иштер министрлиги бул жолку жыйынга тараптардын баары келгенин кабарлады. Орусия, Иран, Түркия демилгечи болуп өткөрүп жаткан Астана сүйлөшүүлөрүндө негизги көңүл Сирияда ок атышууну токтотуу маселесине бурулууда. Сүйлөшүүлөрдүн буга чейинки айлампаларында жарандык согуш жүрүп жаткан өлкөдө кеминде 4 деэскалация зонасын уюштуруу маселеси талкууланган. Кыргыз-казак чек арасында абал өзгөрө элек. Ак жол өткөрмө бекетинде 100 киши жана 40 жеңил машине, маршруттук автобустар турганын Кыргызстандын чек ара кызматы кабарлады. Ак тилек өткөрүү жайында 500 жакын оор жүк ташуучу автоунаалар бар. Таластагы чоң капка бекетинде топтолгон жеңил жана оор жүк ташуучу машинелердин саны 60 тегерегинде. Чалдыбарда болсо киши жана машине тыгыны жок. Казак бийлиги 10 октябрдан бери эки жака каттаган жарандарды, автоунааларды текшерүүнү күчөткөн. Түркмөн президенти Гурбангулу Бердимухамедов атасынын атындагы медал менен уулун парламент депутаты Сердар Бердимухамедовду сыйлады. Малик Гулу Бердимухамедов атындагы медал 27 октябрь өлкөнүн эгемендик күнүндө тапшырылганын Түркмөнстан хроникасы порталы жазып чыкты. Сентябрдагы Азия оюндарынан кийин Сердар Бердимухамедов ардактуу машыктыруучу наамына да ээ болгон. Соңку жылдары 33 жаштагы Сердар саясатка активдүү киришип, былтыр парламентке депутат болуп шайланган. Сауд Аравия жаңы жылдан тарта аялдарга стадиондорго кирүүгө уруксат бермек болду. Бул тууралуу өлкөнүн спорт тармагын тейлеген мекемеси 29 октябрда жарыялады. Ага ылайык 2018 жылдын башында Рияд, Джидда жана Дамам шаарларындагы 3 стадион үй бүлөлөрдү кабыл алууга даяр болуш керек. Сентябрь айында Сауд Аравиянын өкмөтү аялдарга автоуну айдаганга уруксат берүүнү чечкен. Бул өзгөрүүлөр Мураскер Ханзада Мухаммед бин Салмандын көз караш 2030 планынын алкагында ишке ашууда. Сауд Аравия демекчи, бул өлкө адамга окшош роботко ат улдук берген дүйнөдөгү биринчи мамлекет болуп калды.
София атты робот жаранды қалғаны Риядтағы жаңа технологиялар бойынша конференцияда белгілі болды. Бұл робот адам сияқты жылмайып сөйлей алады. Ал тұрғай кишінің жүзінде таныт. Социалдық тармақтан айрым қолданушылары Софияның хиджаб кибегенін сөзсізле еркектен рұқсат алуға міндетті еместігін айтышып, Саудияда аялдарға қарағанда роботтардың оқуы көп деп жазышты. Софияны жасап шыққан Хэнсон роботик компаниясы Саудияның чечімін қуануменен қабыл алып, роботтың өзгөчөлүгүн баса белгілеп жатат. Биз машиналар адамдын таанып билүү жөндөмүн жана эмоциясын үйрөнүшүн каалайбыз. Роботтор адамга кам көрө алгыдай болушу керек. Биз айтып үлгүргөн жаңылыктар мына ушулар болду. Окуялардын өнүгүшүнө Азаттык чекити вебсайтыбыздан көз салып туруңуз. Биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан атап алсак YouTube, Facebook'тан да көрө аласыздар. Аман туруңуздар.